Аккаунтуңузду уурдатып койгондон абайлаңыз. Маселен, шылуундар дайректтен логин менен паролуңузду жазып бер деген сыяктуу СМС каттарды жибериши мүмкүн. Эгерде сиз алданып, баардык маалыматтарды берсеңиз, анда кайтарып берүүгө акча сурап жазышат. Бул сыяктуу жагдайларга туш болсоңуз, анда дароо СММ адистерине кайрылыңыз. Ошондой эле сиздин аты жөнүңүз же сүрөтүңүздү башка колдонуучулар уруксатсыз пайдаланышы ыктымал. Мындайда өзүңүздү тастыктоо аркылуу Facebook, Instagram, кайсыл социалдык тармак болсо да, ошол компанияга арызданууга укуктуусуз. Электрондук дарегиңизде телефон номуруңуз, жашаган дарегиңиз сыяктуу маалыматтар керт башыңызга же кызмат абалыңызга кооптуулук жараткан болсо, анда өчүрүп коюңуз. Интернет кызмат көрсөтүүлөрдүн провайдерлери эреже катары системага кирүү ишке ашырылган ар кандай шаймандардын жана сиздин аккаунтуңузга кирүүгө мүмкүндүгү бар тиркемелердин тизмесинин жайгашуу ордун карап чыгууга мүмкүндүк берет. Мисалы, башка бирөөнүн компьютер, телефонунан өзүңүздүн аккаунтуңузга кирип чыгууну басууну унутуп калсаңыз, мындай шектүү жагдайды байкап калсаңыз, анда пароль, сыр сөздү алмаштырыңыз.